Бирге болуңуз, Энердрайв программасы сизге кутман таң каалайт. Бүгүн бизде жылдыздуу конок, көптөгөн долбоорлордун ээси. Эми а дегенде эле биз тамашоону алалы. Эрмек Нурбаев. Ассалому алейкум дагы бир жолу, Эрмек мырза. Маанай кандай? Кандай? Кудайга шүгүр. Урматтуу достор, менин жанымда Адил мырза, Миракло Magic шоу программасынын жетекчиси, компаниясынын жетекчиси. Мобул жерде мынакей реквизиттер. Ушул жерге татынакай кыздарды ар дайым алып келет дагы, то кесип салат, то союп таштайт, дагы бирдеме кылат. Сыры эмнеде, сыры эмнеде? Эме, сыр, сыр да, сыр жеш керек. Бекзат, Назира. Жакшы Могу турасыңбы? Наушник үнү катуу чыгып атат аябай. Туруп атабыз. Аябай эле ойготуп атат могучу. Аябайбы? Ах, Назира, түшүмө да кирдиң, бияктан да кыйкырып атасың. Түшүмө Сонун, кирдимби? сонун, ооба, кирдим. Эмне кылдым? Билбейм, бир бакырып жүрөсүң го. Ойчу. Кодо медаль, кодо медаль деп. Сүйүнчү, Кыргызстан, кодо медаль десе, элдин баары «О, кодо, кодо» деп. Ушул күндөн баштап алтын, кодо, анан күмүш медаль деп. Фантом 4, Фантом 4. Вот так выглядит коробочка. Мунун кутучасы ушундай экен. Сырты мынакей. Өзгөчө бир кейс сыяктуу экен, чемодан сыяктуу. Сонун айтат, Назгүл эжебиз. Энердрайв. Айтчы. Энердрайв. Адил, ар дайым фокус көргөзгөндө ресторанга киресиз, сопсо болуп, анан тердеп чыгасыз. Эми мен ушундай, бетимдин слою ушундай экен, мамонттай экен, мамонт, пил дейт, пил, ушундай болот. Сиз адамсызбы же пилсизби? Мен пил адаммын. Пил адам, э? Кай жактан пил деп койсоң? Кай жактан пил деп? Элибиздин ичинде көңүлдөргө паптан Билгизбестен эч кимге от чалынды каттан. Кыргыздын кыздары, кыргыздын уулдары, көз жоосун алып эсте оодары, таң калткан таланттары менин жети жүзүн багынтып келе желбиретип кызыл желегин, алдыңкы орунду ээлеп эринбей машыгып. Достор, азыр жакшы бир Бишкектин бир кафелериндебиз. Мобул эжекебизден кийин, могулардан кийин азыр Айсулуу чыгып күрөшөт. Үчүнчү орунга, бронзага, коло медалга. Кайрат досум, чо, каалоо тилек, ой, ким утат? Айсулу, конечно. Айсулуу, э? Башка вариант жок да? Вариант жок. Чо, кыйкырасызбы, өкүрөсүң? Конечно. Бар го, го ушул. Э, ийгилик каалап койчу анда. Айсулу, давай. Мы поддержим. Мы здесь специально для тебя. Достор, Фантом 4, специально Азамат байкебиз, это вот господин справа, Азамат Иман байкебиз, Нурбаев Слаевка атайын алып келиптир, кусочектер тартып алганга уруксатын берип. И биздин Азык красавчик, кандайсыңар, жакшыбы? Очень хороший кадр вообще, имеется в виду, хорошо снимает камера. Ысык кээде. Саламатсыздарбы, мен да абдан учурашып албайм. Учурашып алайынчы. Көптөн бери жолуга элек окшойсуңар. Назира кээде тынч да, кээде толкун деп. Кыскасы, саламатсыңарбы, урматтуу Миң Кыял ФМ радиосунун жамааты, баарыңыздарга ысык салам, ызык деп коеюн. Анан жалпы угармандарга, эгерде ойгонуп жумушка чыгып бараткандар бар болсо, албетте, баарыңыздарга дагы кутман таң. Эгерде шартыңар болсо, биз менен болуңуздар 10го чейин, 10дон кийин мен кетем. Эмне болсун? Жумуштарым бар. Бул эмне, канча сом экен? 1 сом, 1 сом кички. 1 сом. Акыл мырза, Миң Кыял ФМ диджей 1 сомун аябай берди, а душ элеби, смело элеби, э? Бул бербей коет анан. Мурун ушундай көрсөтчү, тыйынды алып эле мондай чукулаганда. Жок болуп калчу да, анан кайра эле мондай бар болуп калчу. Эми, урматтуу достор, карап тургула, кайсы болду? Бир, эки, үч. Мына, Эрмек, кайсы болду? Могу болду. Бул болду, э? Бул болду. Жок, а бул болду. Азыр дагы бир жолу карап тургула, дагы бир жолу. Урматтуу достор, келгиле, интернеттен мындай карап турсаңар. Сен алдап атасың, анткени тердеп атасың. Алдаң тердейм жок, анан. Эми мурдуңан чыгарып, акылга кайра берип кой да. Жок. Айсулуу буюрса, үчүнчү орунду алды. Кудай буюрсачы, алсачы, Кайрат. Бияка келгенде лично мен, кудай буюрса, бир жолугам да, жолугуп, лайвка тартам. Сени да чакырам. Айсулууга кандай подарок бересиң, үчүнчү орун алса? Чисто өзүңө. 1000 доллар. 1000 доллар? Ооба. Точно? Точно. Все, красавчик. Колду берип кой сразу. Ичиңен жаман болгон жоксуңбу деп утулуп калса экен. Каяктан айта калдым? Все. От души. Все. Буйрсун, буйрсун, болсун. Наблюдение за нашими ДПСниками. Могу Жогорку Кеңеш жака алып барсаңыз, алып карайын. Нет. А өзү да кетеби? Сотка села. Эмне деп атасың сен? Иштеп жок, бул жаган чыга берет, могу центр только не работает, бери жаган чыга берет. Эми мына карап тургула, тамекини бересизби? Берейин, берейин. Азыр. Бул картошка менен бирдеме болбосун? Пияз менен. Үйдөгүлөр тынчпы, аманбы, эсенби? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Баардыгы орду менен. Бүгүн эгерде жакшы чоңоёбуз. Үчөө, э? Үчөө. Жок, кудай буюрса. Мен жокто дагы төрөйдүңөр экен деп коркуп атса. Сен жокто да. Мен жокто. Сен, а то сен барда төрөп чык. Мен катышуум менен Ооба, төрөлөт. кел, Назира, төрөп атабыз деп. Үчөөнү тең катышып, Искен экөө. Төртүнчүсүнө катышпай калдык. Бир нече эле секунд калды, Омар. Кыскасы, Саат түнкү 3, Айсулуу бирок элдин баары Кудай буюрса, уктаган эгер жок. азыр утса, коло медалды утат, үчүнчү орунду алат да. Анан мен Кайратка айттым, кудай буйруп калса, эгер Айсулуу каршы болбосо, бир жолугуп, кобурашып, лайвка дагы бир эки интервью алабыз. Ошондо Омар дагы келет дагы. Омар, сенден кандай подарок Айсулууга, үчүнчү орунду, коло медалды алса? Жок, анан Айсулуунун жигитин түтүп койбойсуң. Салам алейкум. Айсулуу өзү эле менин кылып коет го деп. Жок, конкретно. Кайрат бир подарок айтты, кудай буюрса, Өзү эле жакшы. сабап койсо керек. Лично сенден эмне подарок? Ырдап берем мен, иншалла. Айсулууга. Прям бетме бет. Бетме бет. Любой ырды. Сурагандарым любой. Даже «Титаник». Все, Айсулуу, ийгилик каалайбыз. Омар баарын ырдай бербейт. Билесиң ставкасын. Один миракло. Өзүңүз, сиздики тамеки мондай чегесиз да деп. Ну, башкача кишилер мондай чегет, э, башка кишилер деп. Бирок мен өзгөчө чегем да, мондай кылып. Бирок азыр могу тамекиничи алганда, монтип урганда эле жок болуп калат да монтип. Кулагыңда турат стоп. Так что лучше чекпей эле жүргүлө. Чекпеш керек, туурабы? Ташта тамекини. Ой, эмне эле болот? Ташта. Так, достор, мынакей Айсулуунун атаандашы Шакши Малик дейт. Малик байкебиздин кызы окшойт. Жана Айсулуу Тыныбекова. Ну вот смотрите, 500 комментарий, кыргызча эле айтып берейин, Азамат. Эгерде 500 комментарий чогултса, Нурбаев Лайф 4, четвертый проект, готовы ли вы подарить данную камеру нашему проекту, то есть мне и Азыку? Но комментарии должны быть не просто «О, классно, сласно», а со словами: «Азамат байке, просим вас подарить». Да, вот кыргызча, орусча айырмасы жок, но главное 500, да? Это мы поставим срок 500, ой, неделю, 500, 500 дней хотел сказать, неделю. И в течение недели, если будут 500 ровно комментариев или больше, ну, с просьбой «Азамат байке, просим вас подарить» депчи, то готовы ли вы подарить? Если, естественно, 498, 499, Или 501. Нет, 501 это уже этот. А если 499, 498 болуп калса, анда, естественно, мен өзүм каршымын. Что вы думаете? Кыйнап койгон жокмунбу? Нет, мы всегда рады. Вперед, давайте набираем лайки, подписываемся. 1000 подписчиков тоже еще плюс. И комментарии. 1000 подписчиков. 1000 лайков там и плюс 500 комментариев, подписчиков. Короче, Вперед. 500, 500 лайков, 500 комментариев. Давай, ну, Нурбаев лайк поддержите. Да. 500. Вперед. Алга Кыргызстан, алга Нурбаев лайф канал. А, все, Азамат байке. Договорились, да? Вперед. Все, пацаны, давайте стараться, ведь этот подарок көчөдөн таппайсың. Тем более на площади. На площади. Атайын биздин вертолеттун съемканы мынакей биздин милиция кызматкерлери дагы охрана болуп тартып беришти биз менен кошо. Все, Азамат байке. 500 лайков, 500 комментариев. Хороших там: «Азамат байке, спасибо вам. Азамат байке, алга Кыргызстан». Но главное слово должно быть «Азамат». 500 комментариев и 500 лайков. Там я, наверное, буду отмечен у вас там. Да, вы посмотрите, просто посчитаем вместе. Если количество достаточно, то Фантом, милости просим в нашу студию. Спасибо огромное. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Эми анекдот деп калдык, кайра эле ошол ошондой эле ситуация, жанагы жогоруда айткандай эле. Телефонуңду алчы, Назира. Эмне, Фейсбукта жүрөсүң сен? И айт. Иштебейсиңби сен? Айлык алат да. Ушуну эч ким айткан эмес эле, рас болбодубу? Жакшы болду. Жага бербей калды. Ооба. Уят да эми, Фейсбукта чогуу сүйлөшүп, кандайсың, эмне болуп атасың, айыл апа менен. О, 1-0. Не все ясно в этой схватке. Понятно. Чувствуется. Вот он, два очка. Салам алейкум. Опа! Два очка. 3-0. Өзүңөр байкагандай, бул жерде Кыргызстанга болеть эткендер көп экен. Давай, давай, давай. Бас, бас! До конца еще! Аначейн, Чык, чык, башың көтөр, чык кой! Чык кой, бак, до конца! Молодец! Дагы, молодцы, молодцы, дагы! Дагы, дагы, дагы! Назира, Фейсбукта эмне жаңылык болот? Жок, интернеттен атайын ушинтип кызыктуу жаңылыктарды издейбиз угармандар менен бөлүшүү үчүн. Бул жыргаганынан эле Фейсбукта отурат деп ойлобой эле кой, мен иштеп атам, бул Иштеп жумушубуздун атасың? бир бөлүгү. Интернеттен кызыктуу маалыматтарды кыргызстандыктар менен бөлүшүү. Ооба да, эртең менен көрсө жаш жубайлар бири бирине мындай ысык мамиле жасап, көбүрөөк сүйүшсө. Канчаларда саат? Эртең ошончолук жумушунан илгерилик болот экен, жумушунан бар табышат экен, анан береке көбүрөөк кирет экен. Назира, сен Атайын. кайсы сайтта жүрөсүң? Чык ал да жерден. Жок, ата. Вирус кирет ал да жерден. Азыр мед академиянын студенттери, кээ бир студенттери тиги Индияга болеть этип атышат. Жок бекен бул жерде? А? Биякта жокко, чыкпайт го алар түндө. Сабак окуп атышат эртең. Вдруг эгерде действительно жанакындай болсо, анан капаланбайсызбы? Менби? Мен вообще капачылык жок да менде. Кудайга шүгүр, буюрса. Өзүңүз билесиз да. Ооба. Азыр билем, бир эле күндө 500 кылып коет. Ооба, бир күндө эмес, биз эми жетишпей жатсак кылабыз. Пат паттан. Тамаша. Аяктан сразу баарын. Баары силер каналдардын аяктан иштегенди баштайт да, кудай. Ооба, ушу бизде шүгүр эле, шүгүр деп коесуз. Мирбек Атабеков досубуз тартылган бир реклама бар, билесиңерби, баарыбызга белгилүү. Ла. Ла ла хо дегенчи айтса болобу эфирден? Болбойт. А, болбойбу? Ла ла хо деп койчу, элдер ла ла хо кирип албасын, эмне балекет деп. Так, ошо ла ла хо Мирбек жанагы гитарамды саттым, анан тиги балекетимди саттым тияктан. Анан бизде Тамашоодо бир команда, эсимде жок, жаңы чыгып келаткан команда эле. Вот үйлөнгөнүмө мынча эле болду, 3 ай эле болду, 3 айдан бери тиги кулак мээмди жеп бүттү, тигиндей, мындай, момундай, момундай, бирок бир эме бар деп, мен келинчегимди ла ла ходон саттым депчи. Ла ла ходон баары өтөт да. Келинчегим бар. Келинчегим ошо. Ошо реклама чыкканда элдин баары «Атабеков үйүндө бир нерсе калдыбы?» деп жазган. Ал көп нерсесин сатып алды, ал көп мындай эски кийимдерин, артист кийимдерин баарын сатып жиберди. Ал бутуна турду ал бала. Так. 30 секунд. Так, отлично, эс ал. Молодец, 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 умничка. Эс ал, эс ал, эс ал. Умничка, умничка, молодец. Эй, Айсулуу, молодец, аябай сүйүнүп атам. Айсулуу, чындыгында эле атыңызга, затыңыз жарашкан айымсыз. Айсулуу деп айдай сулуусуз болгондо дагы айым катары гана эмес, спортсменка катары. Спортсмен катары, мыкты катары, эми дүйнөлүк масштабта чыгып, эми өзүбүз ушу дүйнөдө жашайбыз, жер шарында, ошонун ичинде №1, №2, №3 болуш бул чоң эмгек. Ийгилик сизге, азаматсыз, көз тийбесин. Буюрса. Сыймыктанабыз. Утасыз, утасыз, уже чувствовать этип атам. Кудай буюрса, Умар, даярдана бер ырыңды. Кайрат, сен белегиңди даярдай бер, кудай буюрса. Даяр, даяр. Даярбы? Всё. Ким аты дедиң? Гулясага чалабыз. Кызына- Кудагыйга Эльвира. Гулясага чалабыз, кудагыйыңар. Кыз Эльвира. Келиндин аты Эльвира болот. Саламатсыңбы, айланайын, Гуляса бекен? Ооба. Ай, биз тиги чалып атканыбыздын жөнү бар, Гуляса. Тиги мен Эльвира деген кызыңарга куда түшүп баралы деп атканбыз. Уулубуз жактырып, анан ушул кыздын менен баш кошпосом болбойт деп атат. Чалкасынан кетип эле экөөбүз сүйүшкөнбүз, сүйлөшкөнбүз деп атат. Эми эки жаш табышса, биз эмне кыла алабыз, кудагый? Экөө табышкан болсо мейли, анан кийин экөө табышпаган болсо, билбейм, мен түшүнбөй турам ошол. Ой, жакшы көрөм деп эле тиги балам чалкасынан кетип эле алам эле, алам деп атат. Ошо, кудагый, анан буюрса үйдөгүлөрүбүздүн баарын камылга кылып камданып атабыз. Ошо. Ата, сиз дагы. Атасы сүйлөсүн азыр, ме, атасы. Ой, бул ким болду экен? Баланын атын айткылачы. Жакшысызбы, менин атым Бакыт болот, эжеке. Мен тиги Эльвира менен сүйлөшүп жүрөбүз, анан Эльвира өзү да каршы эмес. Анан апамдарга акырын ушул жаңылыкты айтсам, дароо эле сизди телефонун алып бер деди эле, Эльвирадан алгам телефонуңузду. Анан эгер уруксат болсо, балким быйыл күзүндө пландаганбыз үйлөнсөкпү депчи. Менин атым Бакыт болот, апа, тиги. Өзү менен эмнедир сүйлөшүп атсаң, өзүңөр сүйлөшкүлө да эми. Мен чалып сүйлөшөйүн кыз менен, эмне дейт экен. Ошону мен апам менен ошо чогуу элек, анан балким кызыңыз менен да сүйлөшүп көрөбүз. Менин жөнүндө угасыз, өзүм юрист болуп иштейм Бишкекте, тамым бар, кудайга шүгүр. Анан апам дагы ошол жол жоболорун сүйлөшүп алайын деп, атам дагы бар. Мен кечирим сурайм азыр. Ата, келиңиз, ата. Саламатсыңбы? Ой, саламатчылык. Анан, айым, кандайсың? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. О, момдоп карган кезде балдар да сүйүнтүп атат, кудагай. Эми кечирип коюңуз, баягы өзүмдү кармана албай кудагый деп атпаймынбы. Эми кыргыздын жакшынакай салттары бар, билесиз да. Эми алдыңыздардан ачуусу менен таттуусу менен пенсияда тийде эле бирдеме кылалы. Эми өздөрү кандай дейт, ошону угалы да биринчи. О, Бакыт неберем, ата, баары жакшы, любовь болуп атабыз дешет. Эми жаштарды түшүнбөйсүң да азыр. Ата, эми эме кылалы. Ай, ай, бала, канча болду деги келин бала менен сүйлөшкөнүңө? Жарым жыл болуп калды го, ата. А, жакшы. Мен чоң энең менен 3 күн сүйлөшүп, анан мына жайнап отурасыңар. Эми Гүласа, кудагый десем болот да, э? Эми айта бериңиз. Өзүм ушу согуштун ардагеримин. Анан эми бир жолугалы бир жерден. Аны балдар менен чечсең, анан кийин алар кандай дейт, ошондой кылалы. Ай, бүгүн эле барбайлыбы, кудагый, бүгүн? Апе, биз тиги мал жаныбыздын баарын союп алып, бүгүнкүгө камданып атпайбызбы. Ай, Гүласа кудагый, ооба, бул Миң Кыял ФМ радиосу, туулган күнүңүз менен! Кут болсун туулган күнүңүз! Башында жакшы эле ишенип аткансыз, бирөө шыбырап кетти окшойт, э? А, жок, өзүм эле ошо ойлонуп тургам да, анан кийин дагы бир аз сүйлөшкүм келди менин деле. Анда шашпай бир эки чейин сүйлөшсөңүз болмок кудалар менен. Эмне эле тынчып калды дейбиз да. Мен единицам кетип атыптыбы. Бул бүгүн биздин мейманда Миң Кыял ФМ радиосунда Эрмек Нурбаев болчу, күйөө балаңыз болуп ролун аткарган. Дал ушундай эрмектей болгон жакшы күйөө балалуу болуңуз. Бул Миң Кыял ФМ радиосу, Энер Драйв программасы, радиодон түз эфирден чалып атабыз сизге. Туулган күнүңүз менен! Рахмат, рахмат. Кызыңыз. Жоробай эке, бул жогоруда диджейлер Миң Кыялдан чалып атат, ал эми мен мындай эле чалып атам сизге, Жоробай эке. Өзүнчө сүйлөшөйүн деп. Кандайсыз, ата, жакшысызбы? Ден соолугуңуз, иштериңиз? Туулган күн ээси катары эң жакшы көргөн тамагыңыз кайсы? Борщ десең болобу? Иә. Борщ. Борщ, о, жакшы. Орусчасынан го. Точно жоросузбу же жорасызбы? Кудай, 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 абайла, кайрылып кой. Давай, о! Кандай болуп калды? Уже одна оценка, один балл. Одно техническое действие. Вот чем опасна эта дама. Опасно, опасно, блин, бир очко. Айсулуу. Точно так же она Красное событие, вот. Вы записали, да, бульвар Молодой гвардии, 59, Ева и Адам, или Ева и Адам, или другое название Миң Кыял ФМ радиосу. Записали, да? Все, мы вас ждем на радио. Это радио, это розыгрыш. Да, это. Бул Миң Кыял ФМ радиосу, Энер Драйв программасы сизди чын жүрөктөн куттуктайт туулган күнүңүз менен. Так, я не курю вообще. Так, картошками. Могу эки картошканы алсаң? Эки картошкага бир жумурта кылып бер десең. Картошка пияз болуп Могу картошканы алып, колума монт ачсам, курулуп калабы? Все, бүттүбү, Адик? А? Ну ты, блин, пушка. Все, я срочно займусь разоблачением Давай. Адиля Гаипова. Вы мне поможете, да? Это мой помощник. Сен көзүнчө нет деп койду, а так да деп сүйлөшкөнбүз уже. Мындай кылып. Шашпа, шашпа, өткөрбө, өткөрбө. Слушай. Ей-то терять нечего, блин, проигрывает. Айсулу, Айсулу, өткөрбө, пожалуйста. Давай, давай. Укпа! Тенебекова остается меньше 30 секунд. Опять ход в ноги и решающая атака. Проходи назад, назад проходи. Ломай руку, прыгай. Проходи, ну пройди, пройди, пожалуйста. Жакшы кыз эме, балам барса дагы боло беретпи? Балаңыз болот, бирок сиздин паспортуңузду алып алыш керек анда. Же паспортуңузду, анан мүмкүн болсо чогуу түшкөн сүрөтүңүздөр болсо, себеп дегенде өзүнүн да паспортун алып алсын. Анткени ар кандай эле келип калышы мүмкүн да биздечи. Ооба. Во всяком случае. Ай, красава. Отлично! Что там? Что такое? Не, 5-5. Арбитры, кто может повлиять на судьбу поединка. Как так, как так? Как это? Дал арбитр. Стоять, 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 за что? И этот Азат аке, канча турат экен могу Фантом 4? Ошол негизи өзү ошол 1300 доллар турат да. 1300 доллар өзү, ага, баасы. Баасы. Андан ошол кошумча бир Навороттор. Да, батарейкалар, навороттор бар. Ошолорго кошулса, кудай, 1,5, 1,700, ошондой болуп калат. 1,5 миң, 1700, э? Тенебековой. И посмотрите, посмотрите, каково велико желание выиграть награду. Фиксирует балл. Ай. Сахи Малик. Достор, тилекке каршы, үчүнчү орун албай калдык. Индиялык айымды куттуктайбыз, ким болсоңуз да, азаматсыз. Эми Алла Таалам кандай чечсе, ошондой болот экен. Эми, Айсулуу, кайгырбаңыз, азаматсыз. Сиз анча мынча эркектерибиз кылбаган ишти сиз кылып атасыз, мамлекетти коргоп атасыз, көтөрүп атасыз, кубанычтабыз. Анан жана балким биздин мамлекетибиз дайындаган медаль үчүн квартира беребиз, 3,5 миллион сом деген белектерди балким биздин жетекчилик караштырып көрөт. Айсулуу медалга татыктуу эле күрөштү, өзүбүз көрдүк. Бул видеону чыгарабыз, анан балким достор бөлүшүп койсо, ар бирибиз оюбузду айтсак, мамлекет 6 тыйындан биз кедейип кетпейбиз, кедей болуп калбайбыз, квартирадан эчтеке болбойт. Но биздин спортсмендер үчүн, өзгөчө Айсулуу айым үчүн бул жакшы стимул болот. Все, братан, я очень рад тебя видеть. Красавчик, боксер, кикбоксер, актер. Это я, а Адиль Я просто челек. А Адиль просто фокусник. Эми буюрса, биз үчүн жакшы эле белек болот, анткени биздин жумушубуз ошол менен байланыштуу болуп атат. 500 комментарий менен 500 лайк чогултуп калсак, буюрса, балким Фантомду белек катары утуп калабыз, балким. Ошол ийгилик каалайбыз өзүбүзгө. Айсулуу, азаматсыз, куттуктайбыз кандай болсо. Абдан жакшы болду. Эрмек досум айткандай эле, эч бейбеш керек. Мен ойлойм, бул Алла Тааланын жазылган баягы буйругу, каалоосу. Бирок менимче, сиз тигиге караганда көбүрөөк баягы аракет кылып, көбүрөөк күрөштүңүз, жакшыраак күрөштүңүз. Ошол кыргыз эли сиз менен сыймыктанат, азаматсыз. Көз тийбес, көз тийбесин, Айсулуу айым. Кудай буйруп калса, эгер шарт болуп калса, сиз менен жолугуп, ушундай сизден да бир эки интервью алып, лайвка, анан Омар, Кайрат үчөөбүз дагы чакан айтылган белектерибизди дайындайбыз. Ошол куттуктайбыз, Айсулуу айым. Анан биз чакырганда жок, жигитим бар деп барбай койбоңуз. Мен таяк жейм го жана сөз чыгарбай. Ал чыкты уже. Рахмат, Айсулуу, көрүшкөнчө. Аман эсен учуп келгиле, аман эсен, чоң рахмат.